Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 13 сентябрь 2024 жыл. Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз, достор. Бүгүн түштөн кийинки курс кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Баардыгыңыздардын жумаңыздар маарек болсун. Банк Азия банкта рубль болсо 0,920 экен, ал эми доллар 84,50. Бир аз рубль көтөрүлгөнсүп калыптыр. Буюрса, жакшы ниет кылабыз, достор. Видеону көргөнчө бирден лайк басып коюңуздар, комментарийге жазып, ушул каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Буюрса, колдон келишинче видеолор чыгарып турабыз. Дос Кредо банктан 0,922 экен бул жерде. Буюрса, секин секин рубль көтөрүлүп жатат, достор. Рубль алга деп жазып коюңуздар. Обменкаларда 0,920 экен. Буюрса, кыйла жакшы, бир аз жылыш бар, достор. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.